Чоң ата, бүгүн адамзат укса, таң кала турган окуя болуптур. Ошону көрүүчүлөргө айтып берсеңиз, сизден суранамын. Эми кызым айтып берсеңиз деп калды. Энди, урматтуу көрүүчүлөр, мен силерге бир бүгүнкү эле болгон окуя да. Эми бул кызым дагы суранып калды, айтып бербесем болбойт. Силерге айтпайын деп, эми айтсамбы, айтпасамбы деп көп ойлондум. Эми үйдө дагы үй бүлөм менен ойлондум, бирок силерге айтпасам, көкүрөк жеңилдебейт. Адам бул көкүрөктөгү, жүрөктөгү бир жүрөк өйгөн нерсени айтыш керек, ошондо адамдын жүрөгү жеңилдейт. Бүгүн бир окуя болду десеңер, энди таң калыштуу деш керекпи же бир күтүлбөгөн окуя деш керекпи, энди айтпасам болбойт да. Эми айта берейин. Эми эмне дейсиңер, айта берейин э. Бүгүн балам экөөбүз түштө чай ичип отурат элек. Балам экөөбүз чай ичип отурсак, ушу саат, адашпасам, ушу 1ден өтүп калган убак эле да. Чай ичип отурсак, эми үй бүлө менен, балам бар, неберелер бар. Эми үй бүлөм менен, анан неберелер бар, эми кичине неберелер. Анан балам экөөбүз чай ичип отурат элек. Бир маалда менин телефонума кайта кайта эле бирөө чалат, Ватсаптан чалат. Балам: «Ата, жооп берип койбойсузбу?» — дейт да. Анан: «Токтоп тур, шашпай тур, чайды ичип алайлы, курсакты тойгузуп, анан алабыз да», — десем, анан Ватсаптан чалат, Телеграмдан чалат. Абайла, балам, интернетти өчүрүп койма телефонду деп балама берсем, интернетти өчүрүп койсо, Көрүүчүлөр карайт. Анан кийин прямойдон чалып атат мага. 10 жолу чалды окшойт иши кылып. Эми балам, бу тууган урук тинчеде, бу баары азыр жазда өзүнүн иши менен отурат эле, чөп орушуп, баары өзүнүн иши менен эле жүрсө керек. Энди тууган туушкан баардыгы, кошуна колоң, айыл апа, баары тынч болсо керек. Эми балам, албасам болбойт окшойт эми деп, эми нанды сындырып, каймакам алып жейин деп атат элем. Анан албасам болбойт окшойт деп, прямойдон чалып калды. Интернетти өчүрүп койсо балам, анан телефонду берсе, балам: «Бу неме эмне, тынччылык бекен?» — деп алдым. Алып эле, анан баягы громкийге коюп алсам: «Саламатсызбы?» — дейт. «Саламатчылык», — десем: «О, чоң ата, шашылыш кабар, эми өзүңүздү бекем кармаңыз, өзүңүздү жоготпоңуз, мен бир сизге кабарым бар», — дейт. «Эмне кабар, тынччылыкпы?» — десем: «Эми, ата, катты сураса, эми шашылыш азыр, ата, бул жерде көп сүйлөгөнгө дагы болбойт, чоң ата», — дейт. «Эмне болду, айтпайсыңбы тезирээк, кыскача?» — десем: «Ата, балаңыз камалып кетти, срочно камалып кетти», — дейт. Анан кийин балам айтып калды: «Ата, бул», — деп калды. Мен эми баягы жерде, телефон кылган жерде балама бакыра албайм, сүйлөй албайм. Анан өзү ойлоп турдум дагы, анан балама көзүмдү кысып койдум. Жөн отур, сүйлөбөй дейин десең, наракта телефондо угуп турат. Анан кийин балама ушундай карадым дагы, мындай кылдым, оозуңду жаап отур дегендей белги бердим дагы: «Сүйлөй бер, угуп атам мен сени, эмне болуп камалып кетти? Өзү менин битте жалгыз балам бар болсо, жалгыз балам бар өзү менин», — десем: «Ата, чоң ата, өзүңүздү жоготпоңуз, катты кармаңыз, чоң ата», — дейт. «Эмне кылайын, айтчы кыскасыны», — десем: «Ата, бир крупный, бир көбүрөөк акчаңыз болсо, срочно мага». Телефондон которуп берсеңиз, мен ушу азыр срочно сүйлөшүп чыгарып албасам болбойт. Балаңыз эмне кылды, балам өзү десем, балаңыз эми бир туура эмес иш кылып койду дейт, чыр чатак иш кылып койду дейт. Анан мен түшүнүп калдым. А дедим дагы, баламды мындай кылып, балама көзүмдү кыстым дагы, балам жанымда отурат. Балам дагы түшүндү, үн чыкпай отурат. Балама мындай кылдым. Ал видеозвоноктон чалган жок да, аудиозвоноктон чалды. Ошон үчүн мен балама мындай кылдым, оозуңду жаап отур дегендей ымдадым дагы. Канча керек, балам, канча салыш керек? Мага акча керек эмес, мындайда акча кызыктырбайт мени. Мени баламдын өмүрү, баламды сактап калышыбыз керек десем, ата, срочно крупный акча которушуңуз керек дейт. А канча акча которушум керек десем, канча бар, ата, өзү? Эми аракет кылабыз, канча болгондо жакшы болот эле десем, биз 500 000 сом, 500 000 сом, 10 000 доллар болсо, 10 000 доллар болбосо, 5000 доллар болсо дагы, ата, срочно которушуңуз керек, ата, чоң ата, балаңыздын өмүрүн сактап калышыбыз керек деди эле. А мен айттым: мага акчанын кереги жок мындай маалда, балам, мен баламды сактап калышым керек. Болду, мен которомун дедим. Банктан которуп берейинби, эмне кылайын десем, ата, банктан эмес, ата, телефондо тиркемеңиз, приложенияңыз барбы, банктын приложениясы дейт. Банктын приложениясы азыр болсо, бар болсо керек, азыр телефонумду көрөйүн. А, бар экен десең, ата, срочно которуң дейт. Мен котором, балам, акчаны, мен акчаны аябаймын дедим. Эмне кылат экен деп ойлоп, 500 000 котороюнбу? Анан дедим, баягы чалып аткан балага айттым телефондо: кеч өткөндө, дедим, балам экөөбүз кеңештик эле, балам экөөбүз үй алабыз дедик эле. Балам үй алам деген топтогон акчасы бир 20 000 доллардай акчасы бар эле. Эми жакын арада квартира, үйлөрдү караштырып, бир үй, балама үй алайлы деп атканбыз. Ошого балам: ата, сизде туруп турсун ушунча акча, сизге ишенем деп мага берип кеткен, бир 20 000 доллардай бар десем, вот, чоң ата, 20 000 доллар болсо, 10 000 долларын которуп салыңыз, тезирээк балаңыз чыгат. Мындайда акчаны карабаш керек, чоң ата деди эле. Болду, салам, балам дедим. Бирок бүт эле бир нерсени айтайын, балам дедим. Телефондо сүйлөшүп атам энди. Токтоптур дедим. Энди болду, мен акчаны аябайм сенден дедим. Эми, балам, сен мага бир жакшылык кылыпсың, атыңды айтып кой дедим. Атыңды айтып кой, кимдин баласысың? Сенин бир мага жакшылык кылганыңды өмүр бою эстеп калайын, менин баламды куткарып алайын деп атат экенсиң дедим дагы. Атыңды айтып кой, ким атың десем, атын айтты. Эми атын айтпай эле коеюн. Айтты дагы, атыны жалган эле бир атты айтты менимче. Айтты дагы: ата, тезирээк которуңуз, ата, мындайда көп сүйлөшсөк болбойт, тезирээк ишке, балаңызды сактап, куткарып калайлы, ата дейт. А болду, мен сага акчадан тышкары кой союп мейман кыламын, кой союп берем, жылкы союп берем мен сага. Бир экөөбүз жолугушайлы дагы, анан көрү бетме бет эле сүйлөшөйлү десем, жок, чоң ата, срочно 500 000 эмес, ошо 20 000 долларыңыздын 10 000 долларыны мага которуп салыңыз, мен тезирээк ишке киришейин дейт. Анан мен айттым: болду, балам дедим, мен акчаны сага которомун дедим. Бирок бир нерсени дедим, сенин жүзүңдү таанып алайын да дедим. Мен мага жакшылык кылган бала ушул деп билип жүрөйүн, видеозвоноктон чалайын да, токтоп тур, балам деп, видеозвоноктон телефонду алып, видеозвоноктон чалсам, о скрытый номер экен, номуру көрүнбөй турган номер экен. Видеозвонок кылайын деп кыла албаймын. Анан бала: токто, видеозвоноктон чалгын, балам, экөөбүз бири бирибизди таанып алайлы, сенин жакшылыгыңды өмүр бою унутпай жүрөйүн, сага бир кой союп беремин, жылкы союп беремин десем, ата, видеозвонокум иштебей калыптыр. Видеозвоноктон кетпей жатат, чочо интернетим жакшы иштебей калыптыр дейт. Анан мен айттым: «Ондо токтоп тур», — дедим. «Баягы сынап көрөйүн, токтоп тур», — дедим. «Телефондо сүйлөшүп атам», — деди. «Мен азыр жетем сенин алдыңа, машинем бар, менин астымда машинем бар», — десем: «Жок, чоң ата, болбойт, телефондон тезирээк которуп салыңыз, шашылыш, балаңызды куткарышыбыз керек», — дейт. Эт көнбөйт. «Видеозвоноктон сүйлөшөйүн» десем дагы көнбөйт. Башкадан дагы: «Анда кой, жолугушсак, бетме бетте колуңа акчаны берейин, сенин жакшылыгың менин эсимде калсын өмүр бою», — десем, көнбөйт. «Анда, балам, мен алдыма кел, анда бирге бүтүрөлү ушул ишти», — десем, көнбөйт. Анан мен айттым: «Токтоп тур бул», — дедим. Бул мени алдайын деп атат го, бирок колунан келбей жатат, мээси жетпей жатат», — дедим дагы: «Э, балам, сен бир болсо адашып калбадыңбы? Менин балам жанымда чай ичип отурат мени менен, өзү бүт бир гана балам болсо, мына менин балам жанымда чай ичип отурат», — десем: «Кечиресиз, аксакал, биз сиздин балаңызды атын окшотуп салып алган окшойбуз. Сиздин баласыңыздын аты эм Нурбек экен, биз чалган бала эм башка бала окшойт, кечиресиз, аксакал», — деди. «Мына менин балам жанымда отурат, чай ичип отурабыз, сен эмнени айтып атасың? Бул кандай заман болду азыр? Мен сага эмне кылат экен?» — деп койсо, «Мен акча которуп коюшум керекпи сага?» — десем: «Кечиресиз, чоң ата, биз адашып калыппыз, чоң ата, туура түшүнөсүз, аксакал, сиздин балаңызды жаныңызда отурганын билбеппиз, биз балаңызды адаштырып, Нурбек деп адаштырып чалып алган окшойбуз же окшоткон окшойбуз», — дейт. Деди эле: «Эс, сени акыретиңде дагы акчаны алып, акыретте сен жооп беришиңди ойлогун, көзүңдү ачкын, бир күн чыгып кетет эки эсе болуп, ойлонуп иш кылгыла, арам акча адамга жукпайт», — деп бир эки бакырып бакырып салдым. Балам: «Ата, телефонду мага бериңиз, бир сөгүп берейин», — деди. «Кой, балам, сөкпө, ал ким эмне кыла турган болсо, жооп бере турган күн келет. Бул дүйнөдө жооп бербесе, качып кутулса, акыретте жооп берет, сөзсүз түрдө жооп беришини унутпасын», — деп телефондон катты катты сүйлөп туруп, анан кийин телефонду өчүрүп койдум. Бул бүгүн ушундай болду да. Ушу саат 1ден өткөн мааледе, чак түшөдө да, ушундай окуя болду. Мына ушундай адамдар бар экен азыр. Силер, бул менде дагы болуп атабы же силерде дагы ушу бир жолу, эки жолу болгонбу ушундай окуя? Жазып кеткиле комментарийге. Ушундай адамдар бар экен. Боорукерлик кыламын деп дагы капканга түшүп калбагыла деген сөздөр бар. Бекер эт эмне, бекер эт бир гана капканда болот экен. Бекер этти жеймин деп келип туруп, капканга түшүп калат экен. Этият болгула. Мен силерге бир гана айта турган насаатым: мына бул мээңерди иштеткиле, мээңерди иштетип иш кылгыла демекчимин. Тынч болгула, аман эсен болгула, ар дайым акыл менен мээни иштетип иш кылгыла, балдарым, кыздарым. Тынчтык болсун, заманыбыз тынч болсун, мейли. Булар акылсыз, алдамчылык кыламын деген акылы жетпеген, мээси иштебеген акмактар булар. Кол чабабыз да. Аллахым акыл бергенине шүгүр. Баардык жокко акыл керек экен. Акыл менен гана, бул эң улуу байлык акыл экен. Ошон үчүн айтат экен, урматтуу көрүүчүм, баш иштебесе дейт экен, эмненин шору билесизби? Буттун жана колдун шору деген сөздөр илгертен айтылып келет. Ошон үчүн баштын ичиндеги мээни иштетишти үйрөнөлү. Баарыңыздарды мээни туура иштетүүгө чакырат элем. Жалган сүйлөп эптей албай калгандар дагы. Өзүнчө бир тамаша комедия да, кол чаба турган комедия.